Хада зикр деп туруп, деп туруп, Аллах субханала таала эми муттаки инсандарды, пайгамбарларды эмес, жөнөкөй салих инсандардын окуяларын баяндап атат. Курани Каримдин тарзы ушундай: пайгамбарларды баяндады, кийин пайгамбарлардын жолунда жүрүп, жакшы инсан болгон, Алладан корккон такыбадар адамдардын дагы акырети кандай болот, абалы кандай болот, Курани Каримде Алла Таала баяндап атат. Хада зикр дегенден кийин, албетте, муттакиндер үчүн дагы, Алладан корккон такыбалуу адамдар үчүн дагы, алардын бара турган жери аябай жакшы дейт, акырет аябай жакшы. Ал кандай акырет? Жаннатин адн, ал түбөлүк бейиш, түбөлүк бейиш бактары. Муфаттахатун лахумул абваб, алар үчүн эшиктер ар дайым ачык турат дейт. Муфаттахатун лахумул абваб дегени эшиктер ачык деген сөз. Бейиштин эшиги ачык, каалаган учурда кирет деген сөз же болбосо алар барганда өзү ачылат деген сөз. Муфаттахатул абваб, барганда эле өзү ачылат. Ал эми түрмөлөр эшиги ачык болбойт, билесиңерби? Түрмөгө кире албайсың. Түрмөгө барам десең, жарыласың, күтөсүң, анан киресиң, кире албайсың. Аны бир, эки, үч, төрт эшик болот, камап, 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 анан алып салат, анан кире албайсың. Дозокто ошондой, алар эмне, эшиктери болот, жабылган болот, үстүнөн, астынан, эч каяктан кача албайт, чыга албайт, башка болот. Ал эми бейиштин эшиктери Алланын конокторуга, сүйүктүү инсандарга, муттакилер үчүн экен. Алардын эшиктери ар дайым ачык дейт.